Салам алейкум, устаз. Вакыя, Ясин, Аль-Каф сүрөлөрүнүн берекет, касиет айта кетесизби дейби. Берекет, касиетин айта кетесизби? Окуганга, амал кылганга. Рахмат. Машалла. Вакыя сүрөсү, Вакыя сүрөсү. Кайсы үйдө окулса, иншалла, ал үйгө ачарчылык келбейт деген. Кажет бүтөт деген. Ошон үчүн көбүнчө аял кишилер көбүнчө үйдө болот да, аларга айтып коюш керек, Вакыяны таштабай окушсун. Экинчиси, Ясин сүрөсү, пайгамбарыбыз айткан, Курандын жүрөгү деген. Ар бир нерсенин жүрөгү бар, Курандын жүрөгү Ясин дейт. Ясинди башынан аягына чейин окусаңыз, Куранды 10 жолу хатым кылган сообун аласыз деген. Каф сүрөсү болсо, машалла, кимде ким Каф сүрөсүнүн башынан 10 аят окуса, Даджалдын фитнасынан, жамандыгынан сак болот деген. Кээ бир риваятта аягынан 10 аят окуса деген. Бул Муслим шарифте келет. Каф сүрөсүнүн башынан аягына чейин окуп жүрсөңүз, эртеге кыямат күнү нур болот. Кайсыл жерде отурасыз азыр? Махмуд Кашкаридеби? Бишкек шаарында. Ушудан Меккеге чейин нур болот деген. Каерге чейин нур болот? Меккеге чейин. Намазды бир окуп, бир окубай жатам. Үйрөнүп алып кетиш кыйын болуп жатат. Өзүм 18 жаштамын. Кантип намазды тургуза алам? Намаз Алладан корккон кишиге кыйын эмес дейт. Намаз кичине бир оор, салмактуу бул. Бирок Алла Тааладан корккондорго эч кандай оор, кыйын эмес. Ошон үчүн кээде азыр, иншалла, неме болуп, кыйын болуп жаткан болсо, сизчи Алладан дуа кылыңыз биринчиден. Экинчиден, намаздын пайдаларын окуңуз. Намаз окусаңыз, Алла Таала эмне берет сизге? Ошо пайдалар алдыда болсо, адамга окуу жеңил болот. Анан, альхамдулилля, Алладан коркуп, өлүмдү эстеп турса, эртеге карап туруңуз, баардыгы сизден качканда пайгамбарыбыз келет. Эч ким эч кимге сооп бербей калганда, Алладан сиз үчүн шапаатты сураган пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ошондуктан баардыгын жакшы көрөйлү, бирок пайгамбарыбыздын сүйүүсү жогору болсун. Пайгамбарыбызды жакшы көргөн киши, иншалла, пайгамбарыбыз менен бирге болот. Пайгамбарыбыз айткан: «Ал мару маман ахаб». Адам баласы кимди жакшы көрсө, ошо менен бирге болот деген. Бул, Аллаху акбар, ушундай касиеттүү хадис, ушундай улуу хадис. Бул хадисти сахабалар укканда, андан майрам, андан кубанычтуу күн болгон эмес аларгачы. Ыйман келтиргенден кийин эле эң кубанычтуу, эң майрамдуу, маанайдагы эң кубанычтуу күн сахабаларга пайгамбарыбыздын берекелүү тилинен ушул сөздү укканда болгон. Анткени сахабалар баары жакшы көрөт эле. Болду деди, биз пайгамбарыбызды жакшы көрөбүз, значит, пайгамбарыбыз менен бейиште биргебиз деди. Все, вопрос решен деди. Аял зына кылса, эмне кылса болот? Астагфирулла, бул тооба кылсын. Бул ушундай жаман иштен, ыплас иштен, Курандын айтуусунда ыплас иштен, абийирсиз иш, бул өтө жаман иш. Тооба кылсын, экинчи ага жакындабасын. Куран аяттары жазылган кагаздарды мечиттин жанында магазиндерде сатылат. Ошол кагазды сууга салып ичип жана чайкап дарыланса болобу? Мейли, болот. Кээ бир уламаларыбыз мындай айтканы, эң жакшысы сууга дем салып ичсе жакшы. Сууга Курани Каримдин аяттарынын немелери бар го, бул таасири тиет да. Анан кээ бирлер ушундай аяттарын жазып, сыясы чыга турган деп, андай кылса да болот. Окуучу отурган бирөөсү: «Устаз, устаз, — дептир, — курмандыкта биринчи эмнени сойсом болот?» — деп сурайсыңарбы? Устаз айтыптыр: «Эй, балам, биринчи гыйбат ушакты курмандык кыл», — дептир. Нени? Гыйбат кылба, бирөөдү ушактап, ошону курмандык кыл дептир. Анан эмне кылайын десем, экинчи курмандыгың көрө албастыкты, кызганууду курмандык кыл дептир. Үчүнчү эмне курмандык кылайын десе, жаман сайтка киргениңди токтот, ошону курмандык кыл. Үчүнчү эмне курмандык кылайын? Чочун бегене аялдарга караганыңды курмандык кыл. Төртүнчү жаман досторго жанашууду курмандык кыл. Төртүнчү жаман кылык жоругуңду, жалгыз калган кезде жасай турган жаман кылык жоругуңду курмандык кыл. Бешинчиси аялыңа, бала чакаңа кылган зулумуңду курмандык кыл. Кошунанын акын жегенди курмандык кыл. Кыянат кылып, бирөөдүн тыйын тыпырын жегенди курмандык кыл. Таразыны алдаганыңды, товарыңды алдап сатканыңды курмандык кыл. Эгер жогорудагы нерселерди айтпа кылбасаң. Бука соёсуңбу, төө соёсуңбу, кочкор курмандык кыласың, бекер баары. Биринчи эмнени курмандык кылат экенбиз? Урматтуу мусулман бир тууган, жамандан алыс болобуз, жакшыга жанашабыз, жамандан адашабыз. Жаман кылык жоруктарыбызды курмандык кылабыз, гыйбаттарды, ушактарды. Жалгыз калган кезде баягы кечки жаман сыр адатың бар го, адатыңды курмандык кыл. Жаман досторду курмандык кыл, картежникти курмандык кыл, кумарбаздыгыңды курмандык кыл.